Мына эми кезек дагы орус автоунааларына келип жетти. Азыр ушул жакта байкап турганыңыздардай Жигули, УАЗ, Волга автоунаалар турат. Ушулар тартып кеткенге аракет жасаймын. Биздин видеолорубузга класс басканды жана комментарий калтырганды унутпаңыздар демекчимин. Жаңы көрүп аткан биздин көрүүчүлөргө, биз Ош шаарындагы Жапалак автоуна базарындабыз. Бүгүн 12 январь 2020 жыл, апта күнгө жекшемби. УАЗ 21-10 баштайлы анда. Жыл чыгарылган, объему 1.6, телефон номерлер 770 ручка мен чийип койуптур. 777 26 82 83. Айтылыш баасы 110 000 сом деп атат. 4 айнек тең электростеклоподъемник экен, инжектор УАЗ Патриот. Российский транзитный номер де. 2011, объем 2.7, алмашу жолдору дагы бар экен, телефон номер. Айтылыш баасы 380 000 сом деп атат. УАЗ 21-07. 2008, объему 1.6, баасы 160 000 сом деп атат. Родной пробег. Пробегинди азыр көрсөтүп берем. Сырткы абалы жакшы экен. Дверной карталарда мынаки таза. Пробеги өзүнкү, родной, чындап эле. 9.5 000 эле километр деп көрсөттүла. Бир жолу айланган эмеспи? Мен уну кудай билем. Ошондой. Бир жолу айланат жок дегенде мындай. Отордон ушундай келген. Ошол жактан ушундай келген дейт. Эми бул бир жолу айланат сөз. Баасы 160 000 дедик. Бирок жакшы машина. Ачып көрсөтөйүн капотту я. Нива. Алло. 1997, объему 1.7, баасы 145 000 сом деп жазылып турат. Телефон номерлери 222 22 22 77. УАЗ 21-07, российский транзитный номер да. 2010, баасы 130 000 сом деп атат, айтылыш баасы. УАЗ 21-07, 2010, объему 1.6, телефон номерлери, баасы 170 000 сом деп атат. УАЗ 21-07, анда кызыл түстөгү, инжекторбу? Инжектор. 2008, объему 1.6, телефон номери эсин. Пробег 38 441 ди көрсөтүп турат. Баасы канча деп атасың? 150 000 сом. УАЗ 21-07. Бунар али YouTube алып. 2007, объему 1.6, бул да инжектор, а? Айтмакчы, жигулилерди өзү орус автоунааларын жакшы көрүп атасыздар, жакшы просмотрду ээлеп атат. Биздин каналда ушундай темпте көрө бериңиздер демекчимин. Сиздер көрүп турсаңыздар, биз дагы сапаттуу, ыкчам, тез тарткан аракет жасайбыз. Бунун баасы канча дедиң?
150 мың сом. ВАЗ 2106 1995 объемы 1-5, телефон номеры десинин. Айтылыш баасы 130 мың сомду атат. ВАЗ 2106 2001 объемы 1.6, телефон номерлері есін. Басы 120 мың сомды отады. ВАЗ 2107 Алмашу жолдору бар екен, жазып қойыптыр. Чыгарылган жылы 2006, объемы 1.6, телефон номерлери эсин, жана басында жазып койуптур 100 000 сом деп. Комментарийде ушу Жигули видеолорунда сурап калып атат, өз чет өлкөдөн көргөн биздин көрүүчүлөр көбүнчөсү Казакстан, Өзбекстандан долларга канча болуп калат дейсиңер, доллардын курсун айтып коеюн, 1 доллар 69 сом 60 тыйын болуп жатат. Орус рубли 1 рубли 1 сом 13 тыйын, казак тенгеси 18 тыйын болуп жатат. 1 казак тенгеси. ВАЗ 2107 2008 телефон номерин жана баасын жазып койуптур 135 000 сом. ВАЗ 2106 2004 объемы 1.6 баасы 90 000 сомдо отот. Инжектору же карбюратору? Карбюратор экен. Лада Приора 2008, объемы 1.6, баасы 190 000 сом. ВАЗ 2114, ушул машинаны сурангандар бар эле, биздин комментарийде окуп алган эле. Мына бирөөнү көрүп калдым, тартып берип атам, российский номерде экен. 2006, объемы 1.5. Телефон номерлери жакшы көрүнбөй атса, ОЗЭК айтып коеюн 706 22 17 05. 90 000 сомдо атат. Мо 07 менен ак 06 бир адамга караштырып экен. 07ден баштайлы анда. 2010 объемы 1.6, телефон номерлери эсинин баасы 130 000 сомдо атат. Айтылыш баасы номерлерин эгер үлгүрбөй калып атсаңар жазганы паузага басып туруп жазып алсаңыздар болот. Видеону 1996 06 объемы 1.6 бунун баасы канча? 70 000 сомдо атат. Транзит номер. Российский транзитный номер деген. Нива 2008, объемы 1.6, телефон номерлери эсинин. Баасы канча болуп атат? 280 000 сом. Инжектор, а? Мына москвичти дагы сурангандар бар эле. Москвич 412 1988 жылы чыгарылган, баасы 65 000 сом, ээсинин телефон номерлери. ВАЗ 2104
2012 объемы 1.6, баасы 160 000 сомдо атат, айтылыш баасы. ВАЗ 2107. объемы 1.6, баасы 180 000 сомдо атат. ВАЗ 2106 канадский вариант кен 1998 объемы 1.3, баасы 100 000 сом, кеми бар дейт. Жазылып турат. Жана ушун эле жанында да 1.07 2009 объемы 1.6, баасы 75 000 сом.